Ассалам алейкум, урматтуу көк бөрүчүлөр, көк бөрү көрөрмандары! Биз, Кыргызстан улакчылары, азыр Кытай жергесиндебиз. Келгенибизге бир 4-5 күн болуп калды. Кытайдагы жана Гара улакка келгенбиз. Азыр биз, оюндар эртең башталат, кудай буюрса. Биз азыр ушу машыгуунун алдындабыз. Биякта оюндардын эрежеси боюнча сегизден гана оюнчулар ойнойт экен. Биз 11 бала келгенбиз азыркы учурда. Анан бияка сегиз бала, биз жаштарды алып келдик. Ошондой эле Ильяс байке, Эрлан Төлөбеков, мен азыр ушу тренерлик милдетти аткарып атабыз. Өзүңүздөр билгендей, буга чейин биздин көк бөрү федерациясы ушу жааматы менен ушу Кытай жергесине келип, ушундай оюндар, эки өлкөнүн ортосундагы оюндарды өнүктүрүп, сүйлөшүү, макулдашуулар болуп кетти. Ошонун натыйжасында биз бүгүн ушул жердебиз. Кытайда азыр сегиз команда болду. Оюндар ушу мына эртең башталганы турат. Бүгүн кечинде, кудай буюрса, жана Чучук-Улак жеребекке кармайбыз. Бизден азыр Кыргызстандан бир команда келди, жаштар, Казакстандан бир команда келди, Өзбекстандан бир команда, анан ушу Кытай жеринен беш команда чыга турган болду. Биз азыр эки тренировка өткөрдүк. Буюрса, аттарды бияктан алдык, ошо кыргыз, кытай элинен. Биз бүгүнкү күндө азыр биякта эреже боюнча гара деп ушу бияктын улагын тарткан атабыз. Биздегидей тайказан эмес, бул өйдө жака жана өйдө сеткага салат экенбиз. Улактын салмактары болсо азыр 14 килодон, 12 килодон 14 килога чейин экен. Эрежелери бир аз биздикинен бир аз бөлөкчөлөк, бирок азыр эми баягы биз ат үстүндө жүргөндөн кийин бат эле өздөштүрүп атабыз, буюрса. Ошондой эле биздин Кыргызстан көк бөрү федерациясы Жүнүшалиев Рамис байкебизге жана ошондой эле ошонун командасына терең ыраазычылык билдирет элек. Анткени ушу көк бөрү, биздин көк бөрү улуттук оюнубузду өнүктүрүш үчүн ошо ар кайсы мамлекеттерге барып, федерация ачып, ошондой эле Америкага чейин барып, ушул федерация биздин оюнду өнүктүрүш үчүн иш алып барып жатышат. Анан бул оюн тууралуу айта кетсек, биз бүгүнкү күндө бияктын гара улагын ушул тарткан атабыз ошо эртеңден. Кудай буюрса, 2026 көчмөндөр оюну ушул биздин жер Кыргызстанда болот. Ошо Кыргызстанга дагы ошо Кытай жергесинен бир команда барган атат. Ошо биздин байкелер менен сүйлөшүүлөр жүрүлүп атат. Биз бул жерге келгенибиздин себеби баягы утуш эмес. Биз келип, ушул жерге бир жакшы оюн көргөзүп, жакшы бир элге бир жакшы маанай, жакшы бир майрам тартуулаганы келдик. Биздин максат бул жерде жеңип кетиш эмес, катышып, жакшы оюн көргөзүп кетүүгө келгенбиз да. Анан ушу жалпы Кыргызстан көк бөрүчүлөрүнүн атынан ушу Кытай жергесиндеги кыргыз бир туугандарыбызга абдан терең ыраазычылык айтабыз. Ушу биз келгенден бери алыстан бир 2500-3000 километрден бери келип. Биз турган жерден жайгашкан алыстыгыбыз 2000 километр алыстан келдик. 2000 километр алыстан келдиңизби? 1700 километр жолду тамамдап, ушул жерге бетме бет көрүшүүгө келдик. Ушу атайын биздин көк бөрүчүлөрдү көрөбүз деп келип атышат, сыйларын көргөзүп атышат, кымызын, этин жана ошондой эле сыйын абдан бизге көргөзүп атышат. Ушу кыргыз элине да, ушу кытайлык кыргыз туугандарыбызга дагы жалпы ошо Кыргыз көк бөрү федерациясынын атынан чоң салам, чоң ыраазычылык.